Ошто милиция доллар сатып алуу жөнүндө айтылган видеону текшере баштады. Ош облустук ички иштер башкармалыгы ыктымал доллар сатып алуу жөнүндө интернетте тараган видеого байланыштуу текшерүү иштерин баштады. Бул тууралуу милициянын басма сөз кызматы 2-декабрда маалымдады. 1-декабрда Facebook социалдык тармагындагы «Азия Кыргызстан» аттуу аккаунт номер 5249-шайлоо тилкесинде добуш сатып алуу аракеттери тууралуу 28 секунддук видео жарыялаган. Видеодо белгилүү суммада акча берүү жолу менен добуш алуу аракети жасалып жатканы айтылган. Анда тартылган киши шайлоочулардын тизмесин жана акчаны тутамдап кармап турганын көрүүгө болот. Бул факт Ош облустук ички иштер башкармалыгында каттоого алынып, окуянын чоо жайын тактоо жана текшерүү иштери жүрүүдө. Номер 5249-шайлоо тилкеси Ош облусунун Кара Суу районундагы Кыргыз Чек айылында жайгашкан. Бул номер 8-шайлоо округуна кирет. Ички иштер министрлиги 30-ноябрда парламент депутаттарын шайлоодо добуш сатып алуу боюнча тогуз кылмыш иши козголгонун, бул боюнча 12 кишиге аиб угузулганын маалымдаган. Башка жерлерге кетип калбасын биздин адамдар. Бул жерде баягы эсеп боюнча өзүң сеники канча, 72 60 сеники? Меники 72. 72 62 60 сеники экен. Бул 72 43 болсо, муну покалдерка берип коет, жолукпай эле коеюн ага. Азыр мондай болуп атканда этият болуп силер дагы. Внимание всему личному составу, запишите ориентировку. Приблизительно в 7 Бишкекте тазалоо иштерин жүргүзүп жаткан «Тазалык» муниципалдык ишканасынын кызматкерин унаа сүзүп, каза болду. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициянын кайгуул кызматы башкармалыгынан билдиришти. Ведомствонун маалыматына караганда, жол кырсыгы 26-ноябрда саат 7:05те Бодалиев жана Кызыл Кыя көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Унаа тазалыктын кызматкери өзүнүн аймагын тазалоо иштерин жүргүзүп жатканда сүзгөн. Тилекке каршы, жаракат алган жаран 27-ноябрда саат 6:40та улуттук госпиталда эсине келбей каза болду деп билдиришти милициядан. Кызматкерлер жол кырсыгына шектүү айдоочуну табышып, ал 1989-жылы туулган Т А болуп чыкты. Учурда айдоочу убактылуу кармоочу жайына киргизилип, иликтөө иштери жүрүп жатат. Документ жокпу? Жокпу? Документтер эмне айдап жүрөсүз? Азыр жүрөбүз. Иштейсиз беле? Эмне иштейсиз беле? Күйөө? Иштейсиз беле? Жагып. Деп атат. Айдоочулук көрүнүшү. Ошо коет мужик. Кел, кел, эме кыл. Астына отурасың, жакка отуруп. Жок, Билет туруп туруп коёсуз, текшерип. Текшеришти, эмне иштейсиз азыр? Ара. Арак іштім байқадым. Билет. Арак ичтим, арак ичтим. Смело, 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 смело. Байке, могул жерге жазып коюңуз. Арак ичтим, күйөөсү. Арак ичтим деп жазып коюңуз бул жерге. Коньяк, арак, пол ичтим. Арак ичтим деп эле жазып коюңуз, жүрөм деп жазып коюңуз. Арак. Болду? Э, жагы, жагы, тартышсын.